Азамат Арыков тартуулайт. Сен биздин жумуш менен такыр тааныштыгың жок экен да. Үйрөтүп отурууга бизде убакыт жок. Так, че-то сен дерзкий болуп калыптырсың, досум. Демек, менден акча сураганы келген жоксуң, э? Акчанын баарын табабыз, Кыргызстанга салабыз, артынан, кудай буюрса, барабыз. Эй, мен 3 ай болду келгениме, эй. Нормально акча көрүлөт. Жага калса, Кыргызстанга кете албай отурам. Эмне кылышты билбей калдым. Кырган жатчы. Кырган жатчы дейм. Мекен ыйык. Мекениңдин баркына жет. Мына жашап аткан үйүбүз дагы банкта залогто турат. Акча же жумуш сурап атат да. Болот дебедиң эмес, сен ушинте берет экен. Эй, мен эле ушинте бергенде сен болот, болот деп коюп эле кидать этип атпайсың муну. Эгер мамлекетибиз жыргатса, Кыргызстанда эле жүрө берет элек го кетпей. Мамлекет сага окшогон, мага окшогон элдерден турат да. Анан баарыбыз эле ушинте берсек, Кыргызстан каяка барат, эй? Адам өз жеринде гана бактылуу боло алат. Атам бирдеме деди? Жок. Эме дейин десең эле аркырап беттен арасың дейин. Көрдүңбү, акча эмес, байлык эмес, адамгерчилик керек. Эми мындан ары кичине көбүрөөк акча салып турам, э? Эмне болду, өлүп баратасыңбы? Чоруп атпайбы. Аят 3. Жашоо бир келет. 4-октябрдан баштап Кыргызстандын бардык кинотеатрларында.